Машина кези каналы Ош шаарында Жапалак унуу базарынан видео тартууну улантууда. Жалпыңыздарга салам алейкум. 4 август 2024 жыл. Апта күнгө жекшемби. Көрүп аткан унааларды жөнүндө маалымат бере кетем. Андан сырткары да темада жазылган унааларды тарта кетебиз сиздерге. Ушул Ланостон баштай берсек 2008 150 000 сом. Коробка механика. Nexia'nın bası yazılı vardır. Bu Nexia 2'ni görsetiyor öyle. Çakan Tumanik'tir de. 2010. 260 bin son. Bir Nexia 2'ni görsetiyorum. Kaç adı otasınlar? 2011. Электропакет, гидравлика деп жазып койгон. Кондиционери бар. Канчада отасыңар? 320 сөйлөп атам. 320 000 сом. Багажнигинде спойлер. Деулиганза. Bir 1997, 18, 150 000 son. Nexia 2. Sınıf olan tumaniklerin içine bayağı светодиод tumaniklerde okuyun okşayt. 2010 1.6 180 000 сом. Комплектация өзү электропакет бар. Кондиционери жок экен. Азыр кечки саат 8 болуп калды. Бул жерде Nexia 1 баасы жазылып турат. 2007 1.6 170 000 сом. Комплектация гидравлика бару? Кондиционер жок экен, а? Калган жагы жөнөкөй гидравлика бар. Бир гана. Ланос сұрап көрел. Ланос қанша болып атады? 150 000 аға. 150 000 сом. 1999 1.5. Кореец. Корея. Так. Да, бір Ланос Корея. Ланос 1. 1999 1.5. 180 000 сом. Гидравлика, электропакет, кондиционер, туманниктер бар Кореяда. Nexia 1 Корея. Бул дагы комплектациясы жакшы. 170 000. 170 000. Бунда Аванта 2 1998 1.6 230 000 сом. Электропакет, кондиционер, гидравлика бар. Да, бир Аванта 2 1998 1.6 200 000 сом. Жылы
акыркы баягында выпускадагы аванта экилерде айдоочуда коопсуздук жазыгы дагы болуп калат. Лабо Дамас турган катар жака дагы келдик. Ушу Дамасты көрсөтө берейин. Дамас 2 2005 270 000 сом. Жүк ташуучу экен. Так, бул лабону сурайлы. 2006 заводской газ. Нарашкасы бар. Баасы канча болду? 400 000 сом. Кеме бар дейт. Лабодо көбүнчө 90% баасын жазышпайт. Ошон үчүн мындан да эсеби өздөрү отурган мыналарга көбүнчө токтолоюн. Баасы канча болду? 350 000 кеми бар. Нарашка барбы? Бар экен. Лабо бензин. Нарашкасын кошуп берем деп атат. Так. Лабо, бул да бензин 2000 жылы чыгарылган 300 000 сом. Чи газ бу экен. Дамас 2 2010. Груза пассажир. Дамас канча болду? Баасы 460 деп атам. 460 000 сом. Лабо будка муздаткычы менен. Азыркы сезонго дагы деле жайдын мынакей 3-чү айы болуп кетип атат. Күн ысык, дагы деле ушундай мыналарга суроо талап бар. Ушул лабону сурап көрөлүз. Свежий перегон 2018. Канча деп атасың? 600 000 сом. Тенти бар окшойт, а? Заводской каркасный тентинин рельсалары турат да, ошон үчүн сурап атканым сатуучудан. Дамас 2 толук кандуу жүргүнчү ташуучу. 3-чү катары дагы бар, 2004. Лабо канча болуп калды экен? Баасы 600. Бул да каркасный тентте заводской газ. Багажнигі дагы бар экен, кабинанын үстүндө крытый багажник. Так. Буну канча деп атасыңар? 500 000 кеми бар. Газбы? Салон отургучтары эко кожа экен. Эва поликтерде. Нарашка барбы, жокпу? Жок. Жок, а? Дамас сурап көрөйүн. Жүргүнчү ташуучу экен. 2006. Баасы канча болду? 300 000 сом. Машина келчү. Болду, көрүп туруңуздар. Сиздин доошуңуздан таанып атабыз деп атат. Жакшы. Эми тико катар жака көтөрөлү. Ушундай тиколор турат. Бас сакталганга аракет кылалы. Бул тикон сурап көрөлүчү. Тико канча деп атасыңар? Баасын билбедиңерби? Эси жок дейт. Сизде отурган адамдар ушинтип атат. Буларда даже болду. Ланжерон стойкасы бүтүн дейт, бирок сыртын көрүнүшүнө караганда заводская краска дейт. 1997. Канча болуп атат баасы? 180 000 сом. Телефончу? Канча номер? Номер 59 менен 90 50. 0559 90 90 55 55 91 91. Алгыларын. Болду. Көрсөтүп коёюн.
Тико сатылды бу? Жок, сатылды. Сатылды экпи? Маалымат кагаз жок экен ошого. Көп деле топтоло бербедик. 1998 жылы чыгарылган ошо Тико. 95 000 сом механика коробка. Ну, ушинтип эле жазып койсо сатуучулар. Жакшы болот. Мынакей ушул Тико. Бул Тико канча бере бердиңиздер? Канча сом? 110 000. Канча деп атасыз өзү? 140. 140 000 деп атат экен. 1996 коробка автомат. 550 907 09 07 экен. Аз эле калыптыр. Так. Мына эми ушу менен видеобузду соңуна келип кала бердик. Бул Тикон баасы жазылып турат, ушуну көрсөтөйүн да. 1996 70 000 сом. Бул Тико механика. Лайк басып, комментарий жазып коюуну дагы унутпаңыздар. Видеодо анан бүгүнкү тартылып болгон азыр айтмакчы ушул жакта өзүнчө бөлөк видео кылып чыгарабыз. Малолитражкаларды жана деу лошадилерди чогуу биргеликте дагы көрүңүздөр, маалымат алып.